Ассалому алейкум, кыргыз элим! Сиздер менен Ачык Айкын каналы. Ар дайым жаңы жаңылыктарды угуу үчүн биздин каналыбызга катталып, коңгуроочону басып кетиңиздер. Ассалому алейкум, касиеттүү кыргызстандыктар! Көптөн бери ар кандай суроолор пайда болуп атат конституциянын тегерегинде, өкмөттүн структурасы жөнүндө, аткаруу бийлигинин орду боюнча, жүргүзүлүп аткан тышкы, ички саясат боюнча. Бүгүн туптуура 50 күндөн ашып атат жаңы президент ишке киргенине. Жаш бала туулганда да кыркын чыгарып коелу, жентек той бергенче дегендей, кыргыздын керемет касиеттүү салты бар. Ошондон улам унчукпай турганда ар кандай сөздөр чыгарышат. Мадумаров үйдөн чыкпай отурган кезде дагы толгон токой сөздөрдү айтып, ар кандай нерселерди чыгарышып, ошондон өздөрү рахат алышабы же зеригип турушабы, айтор, кандай болсо дагы биздин бул дүйнөдө бар экенибизден белги берип турушат. Аларга да рахмат, ыраазычылык айтып коелу. Эми кеп конституция жөнүндө, кеп шашылыш түрдө өткөрөбүз деген референдум жөнүндө аябай көп суроо болуп атат. Ушул суроолорго менин Жеңиш иним атайын бир теле долбоор ачып дейбизби же Ютуб долбоор ачып дейбизби, ушул Кыргызстанда белгилүү инсандардын пикирлерин жыйнап, аябай чоң жумуш аткарып атат. Мен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ошол Жеңиш иниме терең ыраазычылык айтып кетейин. Бир азаматтар болот, миңдеген кишилердин жумушун жалгыз өзү жасаган, бир азаматтар болот, миңдеген кишилердин жеткирбеген зыянын ошол жеткирип кое турган зыянчалык иш жасай турган азаматтар болот. Бул жааттан алып караганда, Жеңиш иним абдан коомчулукка, мамлекетке өтө керектүү болгон маселелерди көтөрүп, туура мындай бир маалыматтарды берип, өзү негизи биздин элибиз конституция менен деле жумушу жок, структура менен деле жумушу жок, курсагы тойсо эле ыраазы болуп жүрө берген бир момойгон элбиз негизи мындай караганда. Бирок тагдырыбызга ушунчалык кайдыгер карап баратканыбыз өкүнүчтүү болуп атат. Эсиңиздерде болсо, 2010-жылкы ушундай шашылыш референдум өткөрүп, конституцияны өзгөртөбүз дегенде, ошол кездеги жетекчибиз деген азаматтарга айттым эле, бул конституция Кыргызстанды туңгуюкка алып барат деп. Натыйжада ошол туңгуюкка алып келди. Андан кийин ар бир кадамында мина катылган экен, бул конституцияны өзгөртүшүбүз керек деп. 2016-жылы конституцияны өзгөрткөндө, бул конституция мамлекетти жокко алып барат деген баамды берген элем. Мамлекеттин жок экендигини мына өткөн жылы жазда башталган апаат, оору да көрсөттү, тышкы саясатыбыз да көрсөттү, экономикабыз да көрсөттү, коррупциялык схемалар ушунчалык гүлдөп кеткендигин көрсөттү. Демек, мамлекет жок болуп кеткендигине далил ошол болду. Анан кечээ октябрь айындагы, өткөн жылкы октябрь айындагы болгон окуяларда мамлекеттин жок экендиги дагы кашкайып көрүнүп калды. Себеп, коопсуздукту камсыз кылуучу генералдарыбыз өзү биринчи качып кеткенден кийин, демек, мамлекет жок деп айтсак болот. Эми ошондон пайдаланган келген бүгүнкү азаматтардын жүргүзүп аткан саясаты мына ушул. Талкуу кылып өттү, бүттү, биз муну референдумда кабыл алышыбыз керек деген конституциясынын долбоорун мен абдан кылдаттык менен карап чыктым, окуп чыктым. Түшүнбөгөн кишиге мунун ар бир беренесин чечмелеп айтып отуруп өтө оор. Түшүнгөн кишилер да бүгүн өздөрүнүн пикирин билдирүүдөн ар кандай себептер менен тайсалдап турганын көрүп, кайдыгер эмес болгон азаматтар үн кошуп атат. Ошолордун үнүнүн катарында, ошолордун арасында мен дагы пикиримди айтып коеюн. Бул конституция накта башаламандыктын туу чокусуна алып бара турган конституция. Бул конституция Кыргызстанда республика эмес, бир жеке инсандын ишканасына айландыруучу конституция. Бул конституция Кыргызстанда сот системасы жок, бир кишиге жакпай калсаң, соттолосуң, бир кишиге жагып калсаң, көкөлөйсүң да учасың деген конституция. Бул конституция бүтүндөй мамлекеттик структураларды таш талканын чыгаруучу конституция. Мына кечээ өкмөттү кыскартабыз деген шылтоо менен элдин башын айландырып, биз министрликтерди кыскарттык дейт. Кеп министрликтерде эмес, кеп министрликтерде иштеген азаматтарда. Кайсыл адамдын акылына келди? Социалдык фондду Саламаттык сактоо министрлигине кошуу. Социалдык фонд бул топтолуу принциби менен чарбалык иш жүргүзбөй турган мамлекеттик уюм экенин бүгүнкү бийликке келген азаматтардын акылы жетпесе керек, ага жетпесе керек. Жетпегендиктен ушундай бириктиребиз деген иштерди кылып атса керек. Кайсыл акылы көктөп кеткен азамат архитектураны Транспорт министрлигине кошту? Акыл ордунда болгон киши муну түшүндүрүп бере албайт. Андан сырткары 2021-жыл бүтүндөй кошулуу менен, бөлүнүү менен, жарылуу менен өтөт да, экономикабыз кайрадан баягы эшек эмес, итке минип, иттен да түшүп, мышыкка минип калган жагдайга кептелебиз. Бул конституцияга, урматтуу мекендештер, аяр мамиле жасагыла. Бул конституция менин китебим эмес, бул конституция бир партиянын уставы эмес. Бул конституция мамлекеттин жүзү, мамлекеттин эң башкы мыйзамы. Бул конституция кыргыз мамлекети кандай жолдо кетет, кандай жол менен өнүгөт, аны аныктоочу конституция. Мына ушул жерге мыйзам чыгаруу укуктарын жеке инсандын колуна берип коюу аракетин карап көрүңүздөр. Кыргыз аткаруу бийлиги президент башкарат дейт. Бирок эгерде аткаруу бийлигинин кызматы элге жакпай калса, администрациянын башчысы жумуштан кетет экен. Бул конституция, менимче, кыргыз тарыхындагы бүтүндөй баардык тармакты колуна мыкчып отурган хандардын да түшүнө кирген эмес. Биздин тарыхыбызда хандар дагы чечим чыгараарда казыларга кайрылган, чечим чыгараарда аксакалдар кеңешине кайрылган, чечим чыгараарда эл менен акылдашкан. Бул конституция баарын мен билем, баарын мен чечем, себеп элдин каалоосу ушул болуп атат, кыргыз эли менден ушуну талап кылып атат, кыргыз элинин бүгүнкү каалоосу ушул болуп атат деген өтө кара мүртөс, жакшылыкка алып барбай турган жол менен алып баруучу конституция. Башкы прокуратурага мыйзам чыгаруу демилгесин берип коюу бул өтө дүйнөдөгү болбогон алешемдик. Баш прокуратуранын аткараар жумушу бирөө гана: Кыргызстанда мыйзамдардын так, кыйшаюусуз аткарылышын көзөмөлгө алуу функциясы гана бар, башка функция жок аларда. Аткаруу бийлигинде жеке инсанга берилип атат, өкмөттүн курамына дагы эмес, өкмөттүн токтому менен эмес, жеке инсан мыйзам жазууга укугу бар деп чыгып атат. Ошондуктан кыскасын айтканда, сиздерге түшүнүктүү болуш үчүн, бул конституция акыры, кудай андан сактаган болсун, мамлекетибиздин түбүнө жетер. Башка душманды издөөнүн кажети жок. Эгерде ушул конституция кабыл алынып, бул конституция менен иштейбиз, жашайбыз деген болсок, анда биз өз тагдырыбызды өзүбүз балта менен чаап алган болобуз. Андан кийин эч кимге капа болууга, арызданууга укугубуз жок. Жараткан элибизге акылмандуулукту берсин, жетекчибиз деп отурган азаматтарга ыйман берсин. Негизи кандай жол менен кетсек дагы, кылым карыткан элибиз келечеги кең, асманыбыз ачык болсун. Асманыбыз ачык болсун деп тилеп отура бербей, мына ушундай жерлерге келгенде чечкиндүү сөзүбүздү айтууга милдеттүү экенибизди сезишибиз керек. Себеп ар бирибиздин тагдырыбыз өзүбүздүн колубузда. Акылман элим туура чечим кабыл алат деген үмүттөмүн. Саламатта болуңуздар. Кыргызстандын эгемендик алгандан берки соңку 20 жыл ичинде Кумтөр алтын кенинин айланасындагы ызы чуу бирде толкуса, бирде басылып, анан кай бир убакыт өткөн соң ал тема кайра көтөрүлүп, айтор кыргыздын алтынына байланышкан ары сырдуу, ары куйтуу саясат токтобой эле уланып келе жатат. Акаев доорунан башталган Кумтөр чуусу Бакиев доорунда да уланып, эми мына учурдагы президент Атамбаевдин доорунда дагы тынчыбай келет. Айткандын оозу жаман, көргөндүн көзү жаман болуп, Кумтөрдүн коррупцияга чырмалышкан шектүү жактарын каза коем, айта коем деп, Ысык Көлдүн кулуну, экс депутат Садыр Жапаров учурдагы бийликтин куугунтугуна кабылды да калды. Урматтуу коллегалар, бүгүн өзүңүздөргө белгилүү болгондой, мен мындан бир 10-15 күндөн мурун 3-октябрда Кумтөр маселесине.